Кайма эжекебизди, Шаршанбек байкебиз менен Света эжекебизди, Жумабүбү эжекебизди, Марип эжекебизди, Автандил байкебизди, Сатыгүл эжекебизди жана ошондой эле Айша жеңебизди, Турсун жеңебизди жана Тамара жеңебизди чакыралы. Аты аталган биздин меймандарыбыз, келиңиздер, бир шаңдуу, жакшынакай маанай менен келип берип койсоңуздар. Мектепке алгач барган күнүбүз, кармашып эки экиден жүрчүбүз. Алиппе ачтык, окудук таңданып, кыздарды чачынан тардык. Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым, сиздерге башым ийип таазим кыламын. Чоң рахмат. Негизи элибизде жакшы сөз бар экен: 60тан ашканда аялың болот башкарма, акыйып туруп караса, апа деп ийип шашканда депчи. Анысыңардай сиздерди көргөндө байкелерибиз автоматически эле атып өтүп кетишти окшойт. Келиңиздер, эми негизи эле эркектин үч журту болсо, аял кишинин 40 журту бар экен да. Аял барган жери гүлдөтөт экен же болбосо гүлгө айлантат экен. Анан сиздер ошол бир жерди очор бачар кылып өстүрүп, өндүрүп, андан сырткары өзүңүздөрдүн артыңыздарда мына бак дарактуу кылып, мөмөлүү кылып, азыр шак илип турган чагы. Мына ушундай керемет куракта эл журтка келип, мондай жаркылдап жайнап, ар бириңиздердин көйнөгүңүздөр жөнүндө айта берсе, сөз түгөл чыдай эмес. Келиңиздер, анда эмесе сөз кылалы. Байкелер менен баштайм мен постоянно. Келиңиз, Чынар байке, келиңиз. Эй, капталга туруп алган турбайсызбы? Саламатсыздарбы, урматтуу биздин классташтар! 50 жылдан кийин жолугушуп отурган сиздерди уюштурган балдарга рахмат. Анан мен да сурап келдим. Биздин арабызда өтүп кеткендерибизди эскерип, куран окуп турсуздар. Алла ыраазы болсун. Биз баарыбыз бир жолдо кетип баратабыз. Кечирим берсин. Анан бул жерде бир эскерүү, ар бириңер жөнүндө эскерүүлөр көп. Ар бириңерде бар мендеги эскерүү. Мен могу жерде жана биринчи чыккан топтогу Макен жөнүндө эле эстеп коеюнчу, бою боюнча дагы башка жөнүндө өзү отурат. Бул биздин ичибизден чалынган жаңгыз ушуга тийген. Бул 93-жылы тоодо кетип баратса, чагылган, тийип, күйүп кете жаздап арам турган бала. Ошого келип, бул жерде чагылган деген ыр тийип калганына таң. Анан бул тирүү калган киши ушу чагылганды ырдап койсо жакшы болмок деп өзүнө эшиктен айттым. Эми чагылганды ырдап алса, биздин өтүп кеткен досторубуздун көбүнүн жакшы эскерүүлөрү бар эле. Мисалы, мен баарын санай берсем, көп жакшы жигиттер, кыздар өтүп кетти. Биздин көз алдыбыздан өтүп кеткендер болду. Мисалы, мына мен аяштарым менен отурам азыр. Акыл менен Накем өтүп кетти, экөө тең биздин мыкты жигиттерден эле. Ушул 10ду бүтүп атканда намаз аккордеон тартып ырдачу эле мындай: «Кайда жүрүп, кайда гана болбойлу, бирибизге бирибиз биз эстелик», — деп ырдачу эле. Бирибизге бирибиз гана эстеликпиз. Бизге эч ким эстелик тургузбаса дагы, биз жүрөгүбүз менен эстеп, жүрөгүбүз менен түшүнүп, бири бирибизди эстейбиз. Эстелик болгонубуз ошол. Анан бул жерде дагы бир нерсе: баарыңарды куттуктап жатып, биздин могуреки кийинки ырларды, орусча айтканда, переварить эте албай калыптырбыз. Биздин учурубуздагы ырларды азыр ырдаса, жакшы болот экен. Муну ушундан кыздарды кечирип койсун. Мен ушу кыздарга карата, бүгүнкү алыс жакын экенин карабай келген кыздарга арнап бир эки куплет эле таштап коеюн, кечирип коюңуздар. Көзүң сенин акчылыгда караган, көп караба, жүрөгүмдү жаралап. Көңүң болсо, бир белгиңди түшүндүр, киши жалдап сүйө албаймын паралап. Сүрдөп кетем капыс жерде калырсаң. Кечирип кой, мен сүйүүдөн жаңырсаң. Жалгыз сага жарашкандай көрүнөт. Кайсы күнү кандай жол салынсаң. Бул баарына тиешелүү, урматтуу кыздар. Чоң рахмат. Искер үйлөрдөн эң жакшысын айтып берсе, белек берем деп айткан байке, бул приз сизге, колго алып коюңуз. Байке өтө гламурдуу экен, э? Негизи Лоро Пиана бутта, джинсы шымда, мындай костюм шымды кийип алып, андан көрө көз кысып жаштарга тийишип атпайбы эжелерге. Баракелде, байке, приз сиздики. Лишний сөздүн кереги жок, баары сонун болду, мындан ашык уже лишний болуп кетет. Келиңиздер, эжекелерге бир жакшынакай сөз кезегин узаталы. Келиңиз, мүмкүн болсо кой коюп келип ортого келесизби? Жакшынакай. Баарыңарга каалаган ден соолук, канчалык ден соолук берсе, ден соолугуңар менен өмүрүңөр коштоп жүрүп, аман эсен жүрө бергиле. Дагы мындан кийин дагы 77ге чыкканда деле ден соолугубуз болсо, жаш болот экенбиз, 60 жылды түп көрүп койсок болот экенбиз. Рахмат. Анан мен да бир уюштуруучуларга кичинекей белегим бар эле, анткени менин жолдошум келбей калды. Келбей калып, өзүнүн белегин берип ийген да ушул уюштурган кишилерге. Ошону тапшырып коеюн. Ол, э? Кармашып экиден жүрчүбүз. Ийге ичине. Кыздарды чачынан. Жолдошум өзү китеп жасап, бул экинчи китеби. Биринчи китеби болсо ыр болчу, экинчиси болсо жашап өткөн күндөрүндө ыр жазган. Ошону уюштуруучуларга тапшырып коеюн. Рахмат, кол чабуулар болсо. Мундузбаева Зуура. Зуура эже, келип тап келиңиз. Абашкаңыз случайно Зуура эже жаш кезинде жакшы көрүнөт. Ийип таштап коюп аткан карагандай. Болотко. Бул Ыркыбаев Болот агайыбызга кол чабуулар болсун. Колдоп туралы бири бирибизди. Колумда кызыл гүлдөр, эң кызык ошол күндөр. Нияз ага, келиңиз. Нияз ага кол чабуулар болсун. Нияз агага да сонун белек бар экен. Эжелерим, агайларым, сиздерге башым ийип таазим кыламын. 11 жыл Келди, келди. бир туугандай болуп калдык. Бизге эмне буйрук келип ажырап. Рахмат. Айттым го, Нияз байке жашарып атат деп, селфиге түшүп атпайбы. Рахмат. Анан байкебиз, эжекебиз, эже, атыңыз ким эле? Кайым эжекебиздин күйөөсү жактырып, кайым эжекебизге ыр жазыптыр бир куплет. Аябай жакшы жазган экен. Сен вампирим, сен банкирим, сен пирим, мени сен деп тузду көйнөк жемпириң, сенсиз мага күн да жарык бере албайт, сен ооруба, мен жашайын кемпирим деп. Бар болуңуз. Кала эмесе, апалар, аталар, эжекелер. Кутмандуу кечиңиздер менен! Бүгүн кандай кереметтүү күн, э! 50 жылды жашап коюп, анан аны артка таштап коюп туруп, анын алдындагы окуучулук кайыкка түшүп алыш, бул өтө керемет. Окуучулук күндөр деген эмне? Биринчи алиппе, биринчи мектепти аттоо, биринчи деген эң кыйын, эң бир ыйык сезимдердин бири турган учур, э, ушул окуучулук кез. Мына ошол окуучулук кайыгына түшүп алып, бүгүн баардыгыбыз тең ошол биринчи класстан баштап 11-класска чейинки окуяларыңарды, ошол кездеги ар бир көз ирмемдерди көзүңүздөргө, көз алдыңыздарга келтирип атасыңар. Бар болгула, алтындарым, ушундай күндөрдү. Бүгүн мына биринчи жолу көрүшпөгөндөр да көрүшүп, жолугушуп атпайбызбы. Эми мындан ары ар кандай форматтагы жолугушуулар бат баттан, ылдам ылдам, тез тез, сагынычтар менен болуп турсун. Ден соолукта болгула. Мындан алдындагы жашоонун баардыгы тең жалаң жакшы мүнөттөр менен коштолуп турсун. Бар болгула, майрамыңыздар менен! Чоң рахмат. Азыр, э, эже, Солтон сарыны бүт алтын мойнуңузга тагып келиптирсиз, көпчүлүк жигиттерге жагып келиптирсиз, сонун сонун сөздөрдү тауып келиптирсиз. Абышкаңызды жүрөгүңүзгө. Өзүңүзгө чабып келиптирсиз. Анан эң эскисичи, случайно бакыт көргөзүп иштебейт белеңиз? Урматтуу эки жаш деген элестетип кеткенсиз. Приз сиздики болсун. Келиңиз, Фатыма эже. Жана дагы сүйлөдүк эле. Урматтуу классташтар, классташ балдар, классташ кыздар, баарыңарды той менен куттуктайм. Анан мен муну айтат элем: ушул акыл менен чогуу окуган классташтарым ушунчалык ынтымактуу, бири бири сыйлоо боюнча, андан сырткары ошол жылдары бүткөн классташ балдары, кыздары жалаң бүт барып жогорку окуу жайды бүткөн ушунчалык жакшы адамдар экен да. Баардыгы эле бүтүрүүчүлөр ошондой бүтө албайт, ошондой окуу жайга өтө албайт баары эле. Анан ушуну уюштурган Нияз, Болот, Зуура, Муса, ушулардын баарына рахмат айтабыз. Анан мен айтат элем, ушул класста окуган кыздар, силерге чоң рахмат. Ушунчалык сонун кыздар экенсиздер, көрүп алып аябай сыймыктанып атабыз, көргөндөрүбүз бар эле, көрө элекибиз бар эле дегендей. Анан балдар, анан кыздар, айтып атам, ушундай классташтар менен окуган кыздар бактылуу. Анан ушундай кыздарды алган биздин күйөө балдар андан бетер бактылуу. Андан кийин ушул классташ балдарга тийип күйөөгө чыккан биз андан бетер бактылуу экенбиз. Ушул бааласа эч ким айырбасын, эмне кыласың эле, тагдыр жазгандар баарын көрөбүз. Бирок калгандарга аман болуп, калың карганча кол кармашып өткүлө. Тоюбуз көбөйө берсин, улана берсин да. Рахмат, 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 аябай рахмат. Айша жекем, келиңиз. Өмүргө да күүгүм кирет, кеч кирет. Өмүр дагы кийим сымал эскирет. Өмүр барда эстен кетпей турбайбы ушул отурган, бирге отурган 5 мүнөт дейт. Ушул 5 мүнөтүбүз 5 мүнөт болбой, көп мүнөт болсун, көп көп жолугалы, аман бололу, ден соолукта бололу. Анан эртеден бери эле балалы, жаштык жөнүндө ырдап атабыз. Эми мен келечектеги бир үнүм аябай жакшы эмес, бирок окшоштурайын э. Рахмат, келиңиз, угалы. Кызылдан кийип кемселди, кыйшайта байлап беш белди, кыйналып баккан бул кыздын кызматын көрөр кез келди. Эй, баракелде, эң туура. Кызматын көрөр, кызматын көрөр, кызматын көрөр кез келди. Жашылдан кийип кемселди, жантайлап байлап беш белди, жалбарып баккан бул кыздын жакшысын көрөр кез келди, жакшысын көрөр, жакшысын көрөр, жакшысын көрөр кез келди. Сарыдан кийип кемселди, саркештеп байлап беш белди, сагынып баккан балдардын урматын көрөр кез келди, урматын көрөр, сыйларын көрөр, сыйларын көрөр кез келди. Ай, баракелде, рахмат, рахмат, апаке, бул белек сиздики. Классташтарыма биле тургандар. Ой, сиз жаман шашат экенсиз, аябай шашат. Что-то эрте турмушка чыккан окшойсуз. Келиңиз. Эми жанатан бери аябай жакшы тилектердин баары айтылып атат. Кудайым кабыл кылсын, ушундай жолугушуулар көп болсун, уюшкандардын баарына ден соолук, анан эл аман, эл ичинде жалпы баарыңар анан жакшылыкта жолугушалы. Мен бир куплет ырды ушул классташтарыма сүйлөгөн сөздөр, сөз мага айтылып атат, анан ырдап коеюн. Асылбек тоту мингенем, салкындар жайлоо жүргөнүм, эректим жылкы кайтарбай, эңсеп бирге сүйгөнүм. Жылкыда чөптүн түрлөрүн мен жатайм жыпар гүлдөрүн, эректим жылкы кайтарбай, эңсеп бирге. Ар жактагы өлүм деп атат, жабай. Айша эжекебиз, сөз кезегин сизге берейин деп атам. Капталда эле турасыз, мындай бир жакшынакай бермет шуру тагынып, көздү жалжылдатып, чекеде турбай, так отуруп, бир жакшынакай кабыл тилек айтсын деп, капкаранын белоснежкасы болот байкебиз, кадамдап келиңиз. Урматтуу Карпбектин классташтары, кыздары, классташ балдары, бүгүнкү 50 жылдык мааракеңиздер кут болсун! Силердин 50 жылдык мааракеңер биздин дагы мааракебиз болуп атат. Силердин араларыңарда биз жүргөн үчүн силер аман болгула, силердин аркаңар менен биз аман бололу. Көрбөй кеткен классташтарыңардын арты кайрылуу болуп, артындагылар аман болсун. Ошо эми ушундай 50 жылдыкты дагы узартып, 70 жылдык, 80, 90 жылдыктарды өткөрүп, аман эсен жүрө бериңиздер. Балдардын чайын ичип, балпайган бай байбиче болуңуздар. Ошо ар дайым эле ушундай жакшылыктарда аман эсен түгөлүңүздөр менен жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга жакшылык, ден соолук каалайм. Ушундай кылалы, микрофон алгысы келсе, баары сүйлөгүсү келет. Бир тамакка бир болуп калганыңыздар, бир болуңуздар. Эстеликке бир жакшынакай сүрөткө түшүп берип коюңуздар. Эстеликке жалпыбыз чогулуп туруп, анан ордуңуздардан орун алып беришиңиздерди сураналы. Жылмайып, тиги могу эпти сакал аябай саралттын кишини ортого алып алмачы, көрүнбөй калып, кепкасы көрүнүп.